Могу жол Келечек 15, Келечек Жаңы Конуштун борбор жолунун бири. Мындан өйдө Совет көчөсүнө чыгып кетет, Абдрахманов. Ылдый жагы айланма жолго кирет, кошулат. Сол тарапта Дордой базары. Ушул жолдон көптөгөн маршруттук каттамдар өтөт, мамлекеттик автобустар да жүрөт. Жолдун кейпи ушундай. Ушуга тиешелүү биздин чиновник байкелер, жолду карай тургандар, ушуга бир чара көрүп койсоңуздар, анткени жолдун акыбалы өтө эле начар. Маршруттук каттамдар бул жолго киргенден кирбей атышат жолдун кейпине байланыштуу. Ошон үчүн ушул жерди тез ара оңдоп бербесеңиздер, жашоочуларга да кыйын болду, айдоочуларга да кыйын болду. Көптөгөн маршруттук каттамдар жүрбөй калды. Ушуга бир чара көрүп берсеңиздер. Жолдун кейпи өтө эле начар. Бул жерде маршрутка эмес, жөө адамдарга деле басыш оор болуп калды. Жылда чогултуп, акча чогултуп жасайбыз, болбой эле дренаждык система жок, кайра эле ушинтип бузула берет. Көңүл буруп койсоңуздар, сураныч. Мынакей, моундай эле чоң жол тандабастар менен жүрбөсөңүздөр, бияк өтө эле начар болуп калды. Азыркы мынау Келечек 15 жолунун кейпи ушундай. Буну ким карайт, качан оңолот бул жол? Бул жолдо 3-4 маршруттук каттам жүрөт, 46 автобус жүрөт. Жолдун ушундай начар акыбалына байланыштуу машинелер бат-бат бузулат. Ошого бир чара көрүп, ушул жолду оңдоп беришиңиздерди суранабыз. Жолдун сапаты, кейпи өтө эле начар болуп калган. Өзүңүздөр карасаңыздар.